Алгачкы жеңиш кут болсун, Мурас командасы. Чоң рахмат, айтканыңар келсин. Оюн талаасы кандай болду? Жакшы, кудайга шүгүр, баары сонун болуп атат. Оюн болбой калды эле. Тилекке каршы, буюрса, баары ушу чечилип, ушу оюн болуп атканына баарыбыз сүйүнүп атабыз. Эл жерибизде, кыргыз элинде тынччылык болсун. Мурас командасы, бул жолу өзгөчө дем менен чыктыңар окшойт. Жакшы, буюрса, колдон келген аракетти кылып, жакшы сбор кылып, бир аз болсо да даярдандык. Баары кудайга шүгүр. Казарман да жакшы команда экен, күчтүү. Ийгилик биз жака жылмайыптыр, утуп алдык. Ошол алардын да мындан аркы оюндарына ийгилик. Эмнеден артыкчылык кылдыңар оюн талаасында? Артыкчылык эми, балалар баары текш ойноду. Ортобуз кичине алдык окшойт бир аз. Тең тең эле болуп аткан, бирок бир аз көбүнчөрөөк бизге алынып атты окшойт деп ойлоп калдык. Жакшы эми, баягы оюн тең болду. Команданын курамы тууралуу да айта кетсеңер. Команданын курамы кандай курамы эми түзүлдү? Биздин ушу көлдүн эле балдары бар. Көбүнчө жашыраактар бар. Могу ойноп жүргөндөрдөн ошо алты жети бала бар экен. Мурун ойноп жүргөндөр, мына калгандары жаңы келген балдар көбүнчөсү. Ошол жакшы, кудайга шүгүр, жакшы болду баары. Ийгилик каалайбыз анда кийинки Чоң оюнуңуздарга. рахмат.